Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulika Адам эмнеге жаралды? Жашоо эмнеден турат? Аалам кандай айланат? Ата-эне ким, жубай ким, бала ким? Атыл деген ким болуш керек? Мамлекет кандай түзүлөт? Саясат кандай жүргүзүлүш керек? Мунун баары тиричилик. Суроолор көп, жообу да армын. Кимдики туура, кантсе болот? Түшүнүк пикирден башталат. Чогуу пикирлешели. Акыл калчап көрөлү. Ауzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala rasulika ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmattуу Kırgız elim, hurmattуу Kırgızstan turgundары, hurmattуу ата журт. Assalamu aleykum eneler, atalar, ağalar, iniler, karındaşlar. Muna бүгүн да Аллах Субхану ва Таала өзүнүн чексиз мээримдүүлүгү менен бизге бүгүнкү күндү дагы жашоого насип эткен экен. Сиздер менен ушул оба аркылуу жолугушуп, сиздер менен саламдашып, бүгүн да түз эфирде сиздерге өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү, сиздердин жүрөгүңүздөрдөгү болуп жаткан көйгөйлөрдү бөлүшүү үчүн сунуш кылып отурабыз. Бүгүн мага берилген мүмкүнчүлүктү мен бир аз болсо да сиздерден коңгуроолор келгенге чейин байлык жөнүндө сүйлөшүүнү туура таптым. Байлык бул кандай нерсе өзү? Эмнеге кимдир бирөөгө байлык бар, кимдир бирөөгө жок? Эмнеге кимдир бирөө өзүн баймын деп эсептейт, а кимдир бирөө өзүн кедеймин дейт? Байлыкты кайсы критерий менен эсептесе болот? Акчасы барды бай дейбизби, баласы көптү бай дейбизби, илими көптү бай дейбизби? Менимче бул Аллах Субхану ва Тааланын алдына баргандагы байлык. Адам бул жашоодогу өзүнүн колунун астында турган, өзүнүн карамагында турган малы дүнүйөсү, каражаты, убактысын эмнеге алмаштырды? Кайсы валютага алмаштырды? Жана ошол валютасы Аллах Субхану ва Тааланын алдына барганда көрүнө турган валютасы канча болду? Мына ошол жердеги байлык чыныгы байлык болсо керек. Бүгүнкү күндө 100 миллиондогон сомдордун ээси болгонуңузга карабай туруп, эгерде Аллах Субхану ва Тааланын алдына барганда сооп чемоданыңызда бир тыйынчалык байлыгыңыз жок болсо, анда сиз банкроттсуз. Ошондой эле тетирисинче бул жашоодо бир күн толук курсагы тойбогон адамдар да бар. Өмүрү жаңы кийим кийбеген адамдар да бар. Бирок алар Аллах Субхану ва Тааланын алдына барганда тоодой болгон сооптор менен сыймыктана турары анык. Айырма эмне болду десе, сиз ошо колуңузда кармап турган учурда ошол байлыкты, Аллах Субхану ва Тааланын байлыгын эмнеге иштетип калдыңыз? Аллах Субхану ва Таала өзү айтып атат: "Сиздер мени менен соода кылыңыздар" деди. Соодалардын эң мыктысы мени менен болгон соода деди. Бул сөзгө кайрылабыз. Мындан 14 кылым мурда Аллах Субхану ва Тааланын анык дини ислам, анын хак пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям менен Араб жарым аралындагы караңгы бир Курайш урусуна түшкөн кезде ал жерде дагы байлар, кедейлер иерархиясы бар эле. Уруучулук, жердешчилик өтө өнүккөн учур эле. Бирок ошого карабастан бул дин түшкөндө адамдар байлыктардын ордун тапты. Мен билгенден ислам тарыхында Аллах Субхану ва Тааладан бейишти сатып алган байлар болгон. Кадимкидей аукциондо байлыгын Аллах Субхану ва Таала менен соодалашып, тирүү кезинде бейиштин ачкычын алгандар болгон. Абдурахман ибн Ауф деген өттү. Аллахтын элчиси айтат эле, Абдурахман жерден таш ала турган болсо, ошол ташта алтын болот деди. Муну менен айткан сөзү анын колу берекелүү экендигин айтты. Ошол киши өзү мухажир эле, тагыраак айтканда хижрат кылып Мадинага көчкөндөрдөн эле, жана Мадинадагы ансар брадарлардын жардамы менен өзү соода кылды, байып кетти. Учурлар келип Мадина элине өтө чоң мусибат түштү мусулмандарга. Ал кезде мадиналыктар жылына 2 жолу караван жөнөтөт эле. Ошол каравандардын дээрлик көпчүлүгү Абдурахман ибн Ауфтук эле. Жүздөгөн, миңдеген төөлөргө Шамдан, Йеменден ар түрдүү bir жылга жете турган
азык түлүк запасын, ар түрдүү аземдерди жүктөгөн төөлөр Мадинага жол алат эле. Бир күнү Абдурахман ибн Ауфтун караванын келетат деп уккан соодагерлер, Мадинанын соодагерлери азыркыдай торговый домго чогулуп, соода үйүнө чогулуп, Абдурахман ибн Ауфтун караванын аукцион кыла башташты. Бүгүнкү тил менен айтканда. Я Абдурахман, biz senin келе жаткан караваныңды сатып алганы чогулдук. Senin 1 сомуңа 1 сом берели dedi. Esa Abdurrahman ibn Avf aytты, dagın koşuңuzдар biraz dedi. Biri oturup aytты, 1 сомуңа 2 сом берем dedi. Biri oturup 1 сомуңа 3 сом берем dedi. Dagın koşa түшүңүздөр, силер байсыздар го dedi. Болгон эле ушул. Biri oturup aytты, 1 сомуңа 4 сом dedi. Dagın birisi тура калып, ya Abdurrahman, men Madinadагы бүт соодагерлерди билемин. Men 1 сомуңа 5 сом беремин. Allah менен ант ичемин, мындан артык 1 тиын кошо турган соодагерди билбеймин dedi. Абдурахман ибн Ауф күлүп туруп, билесиздерби dedi. Men 1 сомума 700 сом бере турган сатып алуучуну билемин dedi. Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın Kur'an'da bir ayatı var. Manisini aytып берейин. Sizler Allah жолунда дейт, 1 сом иштетсеңиздер, ошол 1 сомуңуздар bir buğdayga окшош dedi. Al buğdaydын даны жерге түшөт, сабагынан 7 сабак чыгат dedi. Өзөгүнөн. Ар бир сабагында 100дөн даны болот dedi. Эсебинде 700. Bir данга 700 дан болот. Ошол аятты айтып туруп, Абдурахман ибн Ауф айтты, мен азыркы кыйналып жаткан мусулман бирадарларыма, Мадинадагыларга ошо караванымды хадия кылдым dedi. Бекерге миңдеген төлөгө каравандарды бербейди. Bir kança uçurdan keyin Peygamberimizden söz geldi. Abdurrahman ibn Avf'tun kepçin ünün men beyiştin darbazasından uktum dedi. Abdurrahman ibn Avf'tun kepçinin ünü beyiştin darbazasının canında çıkıp jatat dedi. Bunu ukkan Abdurrahman ibn Avf kuvanычına batmay dağın bir karavandı hadiye kıldı. Dağın söz çıktı. Abdurrahman ibn Avf beyişke örmelep kiret dedi. Belki çalkalap kiret dedi. Bu tiriu kezinde Allah Subhanahu wa Ta'ala'dan beyiştin gramatasını alıp sen beyişke çalkalap kelesin de otat. Bugünkü günde menmin degen milyarderler var. Oşolar beyişke kirev eken çalkalagandı koy. Kirev eken beyişke. Ha? Bunu dünyadaki beyişti jaşap aldı kovalar. Al beyişke kirev eken. Allah kale. Kimdi kalası özü kirgizer. Dağın bir misal, Peygamberimiz İslam tarihindeki en bay kişilerden bolgan. Bunu har bir ekonomist, İslam'da düşüngen ekonomist ayta alады. Oljogo түшкөн mal mülktün 5'ten biri Peygamberga taandık ele. Egerde 1000 tö түшө турган bolsa, 1000 töөнүн 200'ü Peygamberdiqi, al эми kalgan 800'ü ming degen musulmanlarga bölünөт эле. Peygamberimiz en bay kişilerden bolgan. Birok bizge tarih jetkirgenine karaganda Peygamberimiz 3 gün Katar menen kursagı toyup yaşagan emes. Balki Handak soguşunda kursagına taş baylap жүргөн деген bizde malumat var. İçekleri birine yarmaşıp kalgan üçün. Mına ушундай Peygamber, anın kızı Mübarek kolları menen özü jargılçak tartıp kolları mazol bolчу eken. Kızının üyünde 40 gün tütün çıkçı emez eken. Büt dünyaga rahmat kılıp dinde ap kelgen Peygamber'din kızı 40 gün okatı jok oturчу eken. Bugün bir ayıl hökümetin kızın üyün karap görüңүzчү. Emne bolot eken. Ayıl hökümeti jönündө aytpayla koyuңuz. Peygamber'din akçası kayda ketти? Anın sakabaları Abu Bakr Sıddık, Umar İbn Hattab. Umardan surap atadi. Ya Umar, Peygamber cihadka dep бүт акчаңарды чогулткула дейт да. Ошондо Умардан сурайт Peygamber. Ya Umar, sen үйүңө эмнени калтырдың? Бардыгын көтөрүп келе берипсиң го дейт. Ya Rasulullah, men үйүмө байлыгымдын 1/10 калтырдым дейт. Байлыгымдын 1/10 элестетиңиздер бул, урматтуу байлар. Abu Bakır'dan, ya Abu Bakır, sen үйүңө эмнени калтырдың desem, men үйүмө Allah'ты жана анын элчисин калтырдым дейт. Бул деген сөз эчтеке калган жок Аллах менен пайгамбарына болгон ишеничтен башка. Демек, алардын акчалары кайда кетти? Пайгамбардын акчасы кайда кетти? Abu Bakır'дын акчасы кайда кетти? Усмандын
Умардын акчасы кайда кетти? Алинин акчасы кайда кетти? Динге кетти туугандар. Ислам деген динди жайылтууга кетти. Мына ошондой динди жайылтуунун негизинде бүгүнкү күнгө чейин дин келип отурат. Муну бүгүнкү тил менен айта турган болсок, буну инвестиция деп коет. Биз бүгүнкү күндө эмне кылып атабыз десе, биз бүгүн арабтар берсин деп отурабыз. Түрктөр берсин деп отурабыз. Мечиттерди арабтарга салдырайлы. Мектептерди түрктөр салып берсин. Бизчи? Биз отуруп алып да кээ бирлери күрөшөбүз. Мына арабтар мечиттерди көбөйтүп берди, онорго дискотека салсак болмок эле. Мен муну айтайын дегеним, биз качан гана өзүбүздүн динибизге инвестиция кылабыз, ошондо биздин динибиз оңолот. Оңолот дегеним бизди оңдойт. Качан гана биз арабтар алып келип бизди оңдоп берсин десек, демек биз оңолбойбуз туугандар. Биз декоративный мусулман бойдон калабыз. Бизге Аллах субхану ва таала аманат кылып берген, убактылуу берген байлыкты Аллах субхану ва тааланын ыраазылыгы үчүн иштеткенибизде гана биз өнүгөбүз. Ошондо гана биздин дасторконубузга барака кирет. Ошондо гана биз арам оокаттан тыйылабыз. Ошондо гана биз жегенибизге каниет кылабыз. Бизде байланышта дагы барбы? Дагы бир радио көчү. Алло. Мындай, жанагы аялдар жөнүндө. Бул аялдардын баарын эле жанагы тряпкага бурап таштадык да. Сиз айтып атасыз. Бул дейт жанагы күйөөсүнөн жашырыш үчүн гана мурдун баарын жаап эле көзү караш керек экен да. Бул эми туура эмес да. Мына кыргыз эли ага чыдабайт. Кыргыз эл деген ачы жүргөн калк. Бул деген жанагы биз акында жазат да. Ак билек, көзүңдүн карагаты, анан тишиңдин агы, анан тияк буяк деген бул каяктан чыгат бул сөз? Бул адам баласы жаапсызса, дагы жаап, анан кийин көрсөтөнгө кетсе, ал туура эмес. Мен деген каршымын, жанагы киндигин көргөзүп койгонго бул каршымын. Жогору жагындагы мини юбкага кандай? Мини юбкада жакшы эмес. Угуп туруңуз. Анан кийин баарын жаап, баягы айтып атасыз, баягы эле тиги баарын илгери мен тарыхты эле окуган кишимен солкулдаган жигиттер паранжымала кирип кеткен. Солкулдаган келиндер алар кабыл алган. Бул тарыхта бар да. Сиз ортосунда турбасаңыз керек го. Угуп туруңуз вот. Анан кийин андай Бекова, мен убактым аябай чектелүүдө суроону берип калдым. Андай пропаганданын кереги жок. Жанагы мини жупкага Бекова, убакыт аябай чектелүү, суроону берсеңиз. Анан жанагындай баарын чүмкөп чыгарганга мен каршымын. Ортосун табыш керек вот. Кыргыздын сурооңуз барбы? Ошо суроомот. Ошону айтыңыз. Анан кийин баары эле жаап ташташ керек деп. Ооба, мейлем. Алла өзүңүздүн ишиңиз Бектурова. Сизди бирөө кыздарыңызды жап деп эч ким зордой албайт. Өзүңүздүн үй бүлөңүздү ачык калтырып кое бериңиз. Ар ким өзүнүн үй бүлөсүнүн өзү кожоюнда. Азыр ушу Кудайга шүгүр аталар пайда болду, кыздарын кийинтире баштады. Анан сиз чыгып алып бирөөнүн кызын, кызың чечиндирип кой, мен бар жогун билектерин көргүм келет деп кантип айтасың? Анан эми жана билегиң тишиң деп жазган акындар азыр деле бар. Пайгамбарыбыз айтып атат бир хадисинде. Аллах субхану ва таала 3 нерсени жаман көрөт, ал эми 3 нерсени андан бетер жек көрөт деди. Аллах субхану ва таала ошо үчөөнүн ичинде бирөөсүн айтып атат. Бузукулукту жаман көрөт деди. Ал эми бузуку карыяны жек көрөт деди. Азыркы карыялар мындай сөздү айтууга болбойт. Тетирсинче айланайындар, азыр эми кийиниңиздер. Ыймандуураак болбойлубу? Дейиштин ордуна билектерин, тиштерин көрбөй калдык деп арман кылган аксакалдарга баракелде. Так, алло. Алло, assalomu alaykum. Муртбек байке. Assalomu alaykum. Алейкум. Кандайсыз? Кудайга шүгүр. Муртбек байке, мен сизди ушунчалык сыйлаймын. Анткени сизди мен жакшы билемин. Мен сизди аябай жакшы билем, как ушунчалык интеллигентный, ушунчалык грамотный. Анан менин бир суроом бар да сизге. Атыңыз ким? Каракулдан айтсам Жеңиш. Жеңиш. Анан мындай суроо атам, мисалы кыргыздар азыр жакырчылыкка вообще жакыр болуп кетти. Кыргыздарчы. Анан дем ой сүйөк коюп каада салыпты. Мисалы үчүн азыр деген колунда жок адамдар дагы акыр куюн сатып, акыр куюн неметип, же болбосо акыр куй жок болсо дагы ошону неметип союп туруп анан карызга батып атышат. Балдар ачык отуруп атышат азыр. Эмне үчүн ушунчалык кыргыздын ошо каада салтын уйгур мына бир тууган өзбектер, өзбектер кандай жакшы коет, өлүксүз салтынчы. Биз болсо мисалы үчүн салаттан өзү жазып атат дасторконгочу. Мен түшүндүм, Жеңиш. Трубканы койбой туруңуз. Оюмду айтайын. Ошо мен үчүн аябай оор маселе ошол. Мен өткөндө айтып бердимби, бир аз ооруп калдым эле, мурас кагазын жаздым.
ошо мурас кагазымда биринчи пункту турат, балдарыма жазган кагазымда. Мен өлөрүм менен өлөрүмдү каерде өлсөм ошо жерге көмгүлө деп жаздым. Эч кандай зыйнаттын, зыяпаттын кереги жок, эчтеке сойбогула. Менин үйүмдө силер колуңарга кирмейинче, бай болмоюңарча менин атыма атап союга арам дедим. Ошо Бул биринчи. Эмнеге десе, биз өзбектер, уйгурлар деп атабыз, алар улуттук салт эмес, бул дин. Биздин эл эмнеге муну деп атат десе, биздин эл динди билбегендиктен ушинтип атат. ошо туура болот да. Могу биздин азыр жеңиш кыргыз болуп өлүшөтө опасный болуп калды. Анан деген мен Ошо ошо жана жапайлыкка индеистер күлөт. мен деле ошо Москвадан окуп келдим, Москвада жүрүп келдим. Анан кыргыз десек эле шылдыңдап күлгөн сөйт да. Биздин ката салт качан токтолот, ушу союттарды качан Качан токтолот? гана жеңиш сизге окшогон кайраттуу жигиттер ушу динди тарата баштаганда, динди түшүнүп, ой, Кудай Таалам бизди жаратып, бизге жеңил кылып, жашоону жеңил кылып берген экен да. Адамдар өздөрүбүз ал жашоону оорлотуп алып атпайбыз. Мына өзүңүз айттыңыз, кедей кембагалдар дагы беркилерге тең элем деп өмүр бою карыз төлөп атат. Ооба. Бул эмнеден десе, Ооба. бул ошо динди билбегендиктен өзүнүн турмушун өзү оорлотуп алган. Анткени Мыктыбек байке, азыр дагы бир жолу айтайын, убактыңар барбы? Айта бериңиз. Анан деген тиги менин кошунам бар да. Анан ошон жакында бир баласы казы болсо ошо той сыяктуу салат жасап, андай мындай кылды. Эми булар акасы карыз калыптыр. Ошонун баарынча менин колумда бир эле кишимин. Анан деген ушуну көрүп мен жүрөгүм ооруйт. Ошо Кыргызстан биз качан өсөбүз, качан бутубузга турабыз. Анан качан дем ушу жоюлат, ушу эмел союттар качан жоюлат да. Рахмат сизге. Бул жөнөкөй суроо эмес. Урматтуу радио угуучулар, албетте мындай мына өткөндө биз хипик деп кыйкырдык. Биз бир жылда өлгөн, өлүккө кеткен, Кыргыздан өлгөн өлүктөргө, өлүккө чыккан чыгашаны ортого тушасак хипиктен кутулуп кетебиз туугандар. Кийинки жылы өлүккө кеткен чыгымдарды ошо өлүктүн акыретине сообу тийсин деген максатта биз 100 миң деген, 200 миң деген сомдорго кафелерге отургузуп атпайбызбы? Аягында Кока-Коласынан бери куюп кетип атат. Кафеге келгендердин баары байлар, ал кафеге бир кедейди көрбөйсүң. Кедей чакырылбайт, баланы студент чакырылбайт, бит байлар келет, бийликтелер келет. Жана алар ачкадан өлүп аткансып, тиги өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, тиги жердеги тамактын баарын пакетке салып, ошо Кока-Коласын куюп кетет экен. Мына ушулардын баарын биз эгер ортого түшүрө турган болсок, кийинки жылкы өлгөн өлүктөрдүн эсебинен биз ар бир айылга бирден мектеп куруп алат элек. Ар бир айылга бирден мечит куруп алат элек. Жолдордун да болот элек. Сууларды чыгарып коет элек. Мына алардын сообу кыяматка чейин жетип тура турган сооптор эле. Муну ойлогон бала барбы азыр? Атасына мына ресторанда оокат бериптир дегенге керек да. Биз өлүктү да кыйнап 3 күн жаткырып коюп атпайбыз. Эмнеге десе, өлүк бизге декорация, жатып туруш керек. Анын фонунда биз мактанып алышыбыз керек. Атасын тирүү кезинде бир кепчи алып берген эмес. Өлгөндөн кийин 2 жылкы соет. Эмнеге десе, мактаныш керек. Мына атасына 2 жылкы сойду. Колунда бар экен. Момундай молдон алып келди. Деп жана артист алып келгендей. Мунун бардыгы албетте жапайлык. Бир өлүккө кеткен расход бүгүнкү күндө эсептесеңиз жок эле дегенде, эң эле колунда жок адамга 5 миң 6 миң долларга түшөт экен. Жанагы ашына чейинки расход эсептегенде. 5 миң 6 миң доллар бир өлүккө. Эми эсептеңиздер Кыргызстанда канча адам кетип атат. Эми албетте ар бирибиз ата-энелерибиздин, ата-бабаларыбыздын жайын ойлойбуз, алардын жаткан жери жайлуу болсун дейбиз. Аларга Аллахтын ыраазылыгына деп бир сооптор жөнөтөбүз, бирок ошолор сооптун абзелдерин тандаш керек да. Соопту кандай сооп бар? Кайсынысы абзелирээк? Эгер өзүңдү ойлосоң, албетте өзүң үчүн мунагу дүйнөдө деп сени мактай турган нерселерди кыласың, бирок ата-энеңди ойлогон болсоң, аякта пайдасы тие турган нерсени көбүрөөк кыласың да. Бир эле ручканы бир студентке берип койчу. 1 сомдук ручканы ушунун сообу канча кыяматка чейин жетер экен. Ошо ручканы жазып үйрөнгөн студент дагы бирөөнү үйрөтсө, ал дагы бирөөнү үйрөтсө, көчкүрө кеткен таштай болуп, бул сооп өнүп кете бербейби? Бир жерге бир көпүрө салып койчу. Ал көпүрө кыйраганга чейин өткөн адамдардын сообу аяка барып турбайбы? Бир мечитке дейт, жумуртканын ордунчалык, жумуртканын орду көп болсо 1 мм, жумуртканын ордунчалык жардам берсе дейт. Ошол адамга бейиштен Аллах Таала бир сарайды куруп коем деди. Падышалардын сарайынан жакшынакай болгон сарайларды. Ал эми мечитке барып туруп бир ошол айтып атпайм, бир 200 миң 300 миң сомго кеткен, жанагы келип курсагын тогузуп кеткен бийликте караганда бир 4-5 мечитке жардам берип койсо канча жумуртканын орду аяр. Урматтуу уулдар, бул ойлоно турган тема. Эми дайым эле өлүк бою боюнча какшап келатабыз. Мына муфтий деле өзүнүн жарлыктарын чыгарды, өкмөт деле, айыл өкмөтү деле муну көзөмөл калды. Бирок элибиз ушундай болуп калыптыр туугандар. Жакшыны жаман деп, жаманды жакшы деп калыптырбыз. Түшүнүгүбүз өзгөрүп калыптыр. Жана такыр 180 градуска бизди буруп койгон экен, перестройка дегени. Бул советтердин учурунда да жок болчу. Болсо 1-2 көпкөн парторг кылышы мүмкүн эле оркестр менен.
Азыркы күндө буну кылбаган адам жок. Эми ушуну менимче адамдардын түшүнүгү өзгөрбөйт. Ал үчүн менимче баардыгыбыз өлүп кайра тирилишибиз керек. Мунун кереги жок экен тиякта деп. Негизи артта калып аткан уулдар ыймандуу болсо муну кылбайт. Биз көп жерден көрүп жүрөбүз. Азыр Кудайга шүгүр, кыргыздардын ичинде да муну түшүнүп калган биздин бирадарлар пайда болду. Өзү өлгөн жерде ислам боюнча 3 күнгө чейин тамак жейилүүсү арам. Арак кандай арам болсо, зынакордук кандай арам болсо, урлук кандай арам болсо, өлгөн жерде 3 күнгө чейин тамак жутуп чыкканы өзү ушундай арам. Ал жерде той кылып, өлүмгө баргандан бөкөлү көп. Алар кандай ишти кылып атат? Өлүккө састып жатат 3 күнгө чейин курсагына беде басып, кум басып. Өлүктүн урматы эмне? Анын акыркы урматы эмне эле десе, денеси суу электе жерге киргизилиш керек. Эгер өлүктөн жыт чыкса, жаназа буйрбай калат. Кээ бирлер атасынын жаназасы жок узатты. Муфтий да бар окутканына карабай туруп. Кимди алдап атат алар? Өзүн алдап атат. Сөөктү ким кабыл кылат? Аллах субханаху ва таала кабыл кылат. Кабыл кылдыбы? Мына ошону ойлонуш керек. Кой атам биз ушу даражага жеткирди, биз ушунчага жеткирди эми. Биз урматын кылып узатып коелу, ушуну да сөөгүнүн алдына мактанбай деген уулдар бүгүн эми Кудайга шүгүр чыгып келатат. Аллах алардын тегерегиндегилерге эми сабыр берсин. Аларды мына атасы өлсө бир кой союп койбоду дегендер да бар. Алар өздөрү өлгөндөн көрөт го эми. Койдун пайдасы тиякта кандай экен. Бүгүн мен дегеле сиздер менен ушу эмоциямды камдап келдим эле, сүйлөшөйүн деген темам исламдагы байлык эле туугандар. Анткени мына жакында буйрса Аллах субханаху ва тааланын дагы бир магфират болгон, кечирим болгон айларынан, эгинзар болгон айлары орозо кирип келе жатат. Мына ошо орозо айларында биз кандай иштерди кылабыз? Эми биз жанагы мамлекеттик телеканалдын кызматкерлери быйыл дагы былтыркыдай кылып 30 күндө орозодо 30 күн дегендей бир серияларды берели десек, чөнтөгүбүз бир аз жукалык кылып жатат. Ошондуктан биз колунда бар элдерге, кыргыздарга жана ошондой эле Аллах субханаху ва тааланын ыраазылыгын издеген мусулмандарга, эли жеринин келечегин ойлогон уулдарга келиңиздер, элибизге туура жашоону үйрөтөлү. Туура жашоону үйрөтө албасак дагы туура жашоо кандай болуу керек деген мындай бир маалыматты жеткирели. Жана ал азыркы күндө бир аз каражатты талап кылат экен. Ошондуктан мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо ушул орозодогу даават көрсөтүүлөрүн, Кыргызстандагы ошо маалымат гиганттар болгон КТР жана башка каналдар аркылуу көрсөтүүгө албетте тыйынтыпыр керек болот экен. Ошо жардам бериңиздер деп кайрылайын дедим эле. Урматтуу радио угуучулар, колуңуздардан келишинче жардам берсеңиздер, азыртан аракет кылсак орозого жетишип калабыз. Балким колуңуздардан келиши 5 сомдур, балким $5000. Ким билет? Аллах сизге кандай байлык берген өзүңүзгө гана маалым. Жана ошол байлыгын Аллах субханаху ва тааланын ыраазылыгы үчүн иштетип калыңыздар. Жана ким буга белин байлаган болсо, Аллах ыраазы болгон болсун, ниетин кабыл алган болсун. Ал эми колунда бар бирадарларга дагы бир жолу кайрылам. Орозодогу эгинзардан курук калбайлы. Келиңиздер чогуу бололу. Аллах субханаху ва таала мээримдүү зат биздин элибизге рахмат кылсын. Эли жерибизди тынчтык менен ыргылоосун. Асманыбызды ачык кылсын, чоңдорубузга ыйман жана топуктук берсин. Өзүбүздү таквалардан кылган болсун. Жана жалпы эли журтубузду кечирген болсун. Алардын катарында ошол күнөөкөр жубуну бир персонаны да кетирген кемчиликтерин кечирип, сиздерден да таазим этүү менен кечирим сурайм. Эмки жолугушууга чейин. Саламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Адам эмнеге жаралды? Жашоо эмнеден турат? Алам кандай айланат? Ата-эне ким, жубай ким, бала ким? Атул деген ким болуш керек? Мамлекет кандай түзүлөт? Саясат кандай жүргүзүлүш керек? Мунун баары тиричилик, суроолор көп, жообу дарбын. Кимдики туура, кантсе болот? Түшүнүк пикирден башталат. Чогуу пикирлешели.